Социалдык тармактарда адал тамеки тууралуу маалымат тарап, аны жарнама кылган айым төмөндөгүдөй билдирүү жасаган. Өзүң чегип көрбөйсүңбү деген экен. Өзүм чектим, достор, чектим. Даамы мунун чөпкө окшош, кисалихиндин эле порошогу болгон үчүн чөптүн даамы келет. Жана муну чеккенден кийин кадимкидей өпкөң эс алып, дем алып, сенде үйдүн дагы абасы жетпей калат экен. Терезени ачып, сырттагы абадан дем алып, ушундай дем алуу жолдорум жакшыланат экен. Sunnamed 7 баракчасында жарыяланган маалыматты Black Cage текшерип көрдү. Кыз Аль-Хиндинин кээ бир учурларда спиралин бири деп аташат. Ал антисептик, антибактериалдык элдик каражат катары колдонулат. Elsevier басылмасына тиешелүү Science Direct сайтында жарык көргөн материалда өсүмдүк Индия, Тибет, Кытай жана Кореяда элдик медицинада колдонулган белгилүү дары чөп экени айтылат. Анын эң кеңири колдонулушу өпкөнүн сезгенүүсүн, жөтөлдү, сук тийүүнү, жараны жана ревматизмди дарылоодо болгону жазылат. Кыз Аль-Хиндини сунуштап жаткан кыздын аты жөнү Сариева Ажар. Ал тууралуу башка маалымат табууга мүмкүн болгон жок. Ал эми видеодо көрсөтүлгөн номерди GetContact аркылуу текшергенде тиркеме эч кандай маалымат чыгарып берген жок. Казакстанда кыз Аль-Хинди пандемиянын башталышында кеңири жайылып, казакстандыктар аталган өсүмдүктүн тамырын COVID-19 алдын алуу максатында чегишкен. Бирок Stop Fake KZ сайты кыз Аль-Хинди тууралуу изилдөө жасап, аны чегүү сасык тумоо жана башка оорулар менен күрөшүүдө эффективдүүлүгү далилденбегенин жана мындай жол менен дарылануу кооптуу экенин белгилешкен. Дарылык касиети бар экени айтылып жаткан тамекинин кутучасында күмөн жараткан маалыматтар бар. Биринчиден, халал жана 100% табигый деп жазылган. Бирок Instagram жана TikTok баракчаларында жогорудагы маалыматты тастыктаган сертификаттар көрсөтүлгөн эмес. Жасалган күнү жана колдонуудагы терс касиеттери жөнүндө маалымат берилген эмес. Баракчасындагы маалыматка караганда Sunnamed медицина тармагында иш алып барат. Видеолордун дээрлик жарымы кыз Аль-Хинди өсүмдүгүнүн тамырынан жасалган тамекиге тиешелүү. Социалдык баракчалары аркылуу алардын Sunnamed аталышындагы дүкөнү бар экендигин тактадык. Юстиция министрлигинде Sunnamed жоопкерчилиги чектелген коом аталышында ушул жылдын 27 мартында катталып, эси катары Кубатов Азатбек Икрамиддинович көрсөтүлгөн. Компания дүңүнөн сатык кылуу менен алектенет. Жыйынтык далилденген жок. Кыз Аль-Хиндинин порошогу элдик медицинада колдонулганы менен медицина илиминде дарылык касиетин тастыктаган маалыматтар жок.